Жазганыма жакында бир жума болуп калды. Таасирленип ошол ырымды окуп берейин. Аты «Арак менен коштошуу». Кош бол, арак, коштошолу, кош болгун. Сени менен сырдаш болдум, дос болдум. Кубдууладык майрамдарда, тойлордо. Эми барып энең менен дос болгун. Кош бол, арак, коштошолу, кош болгун. Көркү болдуң үлпөт кече тойлордун. Чындыгында сен душманы экенсиң аруу тилек, жакшы ниет ойлордун. Кош бол, арак, коштошолу, кош болгун. Шайтан менен түбөлүккө дос болгун. Өңүмдө эмес, түшүмдөйм көрбөйүн. Жан дүйнөмдөн биротоло жок болгун. Кош бол, арак, энди мени эстебе. Коштоштук деп жаман көрүп жектебе. Жойпуланып, көзүн кысып сөйкөнүп, албасты болуп жолукпагын эртеге. Көп адамдын кирпигини сууладың, күлгүн курак жаштыгымы уурдадың. Зыяның көп, бирок пайдаң жок экен. Ашказан, бөйрөк, жигерлерди ууладың. Акылымдан адаштырып мас кылдың. Туугандарга, досторума кас кылдың. Кыш чилдеде муздак сууну ичирип, ашказанды биротоло таш кылдың. Сени издеп камакка энди барбаймын. Насыя эмес, бекер берсе албаймын. Окуп чыкса таасир кылар бекен деп ушул ырды алкаштарга арнаймын. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн.